Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге баасы 48 миң долларга бааланган, сатыла турган эки бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Ооба, достор, 48 миң долларга эки бөлмөлүү квартира бааланып, сатыкка чыгып аткан учуру. Мен турган жер Черемушка. Эки этаж домдун биринчи этажында, ортоңку подъездинде сатылуучу эки бөлмөлүү квартирабыз жайгашкан. Так дареги: Черемушка, Шота Руставели 15. Кыргызстан кинотеатрды билесиздер, Черемушкадагы, ошонун эле тушунда болуп калат. Кирпич, Шота Руставели 15 деп жазсаңыздар деле болот. Мына ушу биринчи этаждагы ушул квартира сатыкка чыгып атат. Анан мына жакта детский площадкасы дагы бар, балдарыңыздар өздөрү чыгып ойной берет. Анан нары жакта кичинекей здание турат, көрүп атасыздарбы? Ошол жерде 16 квадрат метр болгон сатыла турган квартиранын өзүнүн склады дагы бар экен. Ошол как подарка катары сиздерге кетет, эске алып коюңуздар. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Биринчи этажга чыгып, мына эшикти ачып кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү квартира, сквозная планировка экен. Бул жак ошо санузел, нары жак кухня болуп калат. Бери жака жүрүп келсеңиздер, так, мына конок бөлмө, байкадыңыздарбы? Мына жак болсо спальная комната. Коммуникация баардыгы иштейт, техпаспорт бар, ремонтун көрүп атасыздар, жакшы. Мындай келесиздер, жашайсыздар, достор, келесиздер, жашайсыздар. Буюм тайымдары эми албетте эле ал жагы келишим түрдө ээси менен өзүңүздөр келип сүйлөшөсүздөр да, посредниги жок. Жакшы. Анан отопление дагы мощный ысыйт экен. Мына байкаңыздар, кармаганда дагы ысык, сонун болуп турат. Айнектер пластик. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Азыр квартира издегендер ошончо, баасы дагы жакшы баага коюлуп атат. Эки бөлмө 48 миң долларга, и кеми бар, түшүрүп берет. Айткан баасында сатпайт, түшүрүп берет, достор. Так, достор, жүрүңүздөр, санузел менен кухняны көргөзөйүн. Бул жак негизги кирүүчү эшик болуп атат. Бул жака мындай өтсөк, баарыңыздар билген кухня. Мына стиралка иштеп атат, гарнитурлар бар, газ бар, баардыгы жайында. Холодильник могул жакта экен. Так, бул жактан чыгабыз. Эми санузелдерин дагы бир көргөзөйүн. Мына ванна, аристон, баардыгы ушул жакта. Квадрат метрин дагы айтып коеюн, баягы 38-18 экен, достор. Баасын айттым, 48 миң долларга бааланды, и бул айтылыш баасы, түшүрүп берет. Ээсинин номери жазылган, соодалашып ишти кыласыздар. Келип көрүп кетиңиздер. Негизи жакшы баа, 48. Анан соодалашуу жолдору дагы бар экен.